Саламатсыздарбы, урматтуу поэзия көрөрмандары? Кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүн дагы салтка айланып калгандай эле Роза Отунбаева эжебиздин демилгеси менен эл аралык коомдук фонду тарабынан даярдалган кезектеги поэзия кечесине кош келипсиздер. Аталган фонд 2016 жылдан бери ай сайын акындардын кечесин өткөрүп, жан дүйнөгө азык тартуулап келатат. Бул убакытка чейин 60тан ашуун акындын поэзия кечеси өткөрүлдү. Бүгүнкү Ызгардагы ыр 27-чи поэзия кечеси болуп саналат. Эмеси урматтуу биздин пикетке эмес китепке чуркаган, согушка эмес комузга чуркаган, жолду жапканга эмес жолду ачканга шашкан, аш казандуу эмес баш казандуу, көр дүйнөлүү эмес жан дүйнөлүү ыр көрөрмандары. Бүгүн Ызгардагы ырлары менен кошо, ыры менен ызгарды тосо, нагыз дүйнөгө жалың орогон назарыңыздарда Мирлан Самый Кожо. Күйөрманым, окурманым, угарман, ыргайланып берем азыр силерге, ырымды угуп чыккың келсе кумардан. Эпке келип, эгер алсаң тилимди, эргийим азыр ачып берип дилимди, алгачанда таанытайын силерге, алы кулду, байдылданы, мидинди. Акын жигит деп атаба атымды, атай алсаң атачаны касылды, акыңар жок, жок дегенге силердин сооронбайдай, сүйүнбайдай акынды. Ыр дүйнөдө биз жөнөкөй агынды, ыргып кеткен бытыранды, чамынды, жанып дайым өчпөй турган ысымы, анык акын жолон турар табылды. Кыйкырабыз, айлананы карабай, кыйынбыз биз, бир ыр жазып аябай, тааныш керек, туюш керек буларды, тулпар ырдын Тургунбай, алым анатай. Жалдан тартып качыр минбе тайго деп, жаңылбагын жарык көрсөң айго деп, от жалынды жутуп алып ырдаган оңой бекен, омор сагын шайлообек. Биликмин деп айтса алар мактанды, билбейт тура анык күйгөн акшамды. Көөдөн кагып кантип жок дей алабыз, калкагар тоодой карбалас алик акбарды. Таба албай жүргөн үчүн жакшы үлгү, таң дейбиз тетир айтып ат жуугүндү. Кыялдуу саптарынан тааныш керек, Кыялбек Кожо келди бакты күлдү. Бийик учуп калдактаган дартым көп, билбейбиз да акындыктын баркын көп. Дүркүрөтүп өрттөп өзөк дүйнөңдү, дүңгүрөткөн дүйшөн жыпар Барчынбек. Элирген чакта эптелген канча ырлар көп. Эргүүнүн баарын ойлойбуз азыр жыргал деп. Эки сап менен эркиңди алган энчилеп, эсиңде болсун Элмирбек Зайыр Жыргалбек. Арада жүрөт ар кандай саптар ырбыз деп. Ашкере сүйлөп айтабыз анан тыңбыз деп. Арзуусу менен арманын айткан кыргыздын алар да акын Алтынбек Эрлан Жылдызбек. Кызарган кызыл гүлдөр бар үчүн шаар сулуу, көрөбүз күндү көбүнчө кыздар аркылуу. Көөдөндү көсөп көлкүтүп жанды ыр жазган Афина, Жазгүл, Нуриза жана Нарсулуу. Улуудан калган учкуну ушул жаш балдар, учурда азыр чеңгелдеп турган баш балдар, бүгүнкү коомдун бүйүрүн катуу кызыткан, балбылдап жанган Бердибек, Максат, Акбарлар. Жөн айткан жокмун, баарына көңүл бөлгүлө. Жүрөктөн айттым, жүйөлүү сөзгө көңгүлө. Ырымды угуп, ыргылжың болбой булардын, ысымын издеп, ырларын окуп көргүлө. Кудайга жыгылта көрбө Кудай карлууларга. Жүрөктүн үшүн бербе каардууларга. Так өзүң жаратканың анык болсо,
таптакыр жалдыратпа жандууларга. Көр дүйнө аркасынан жөрмөлөтпө, көр турмуш күрткүсүнө көмөлөтпө, көзүмдүн курчун алып, өзүмдүн тынчымды алып, көр пенденин алдына чөгөлөтпө. Майтартпа канжарымызды кайратымды, маалкатпа күргүчтөгөн айбатымды, каткыртып шылдың кылып, кадырды тындым кылып, кадимки кишилерге кайрытпа канатымды. Кыскартпа максаты бар арышымды, кемитпе кемтиги жок калысымды, сыйрытып абийиримди, сыйынтып адамдарга сындыра көрбө Кудай намысымды. Улутум урабаган тууруңмун мен, кыргызым кыйбай турган уулуңмун мен. Башкага башымды ийип тизе бүкпөйм, бир гана Кудай сенин кулуңмун мен. Жашпыз, бирок кечигет экенбиз. Ошол кечигүү буйруп бул дүйнөгө кезигипмен. Бурганак баргы өмүр кечирипмен. Бороондоп мезгил өтүп баратканын байкабай бир тобунан кечигипмен. Ал күндөр артка кайра кайтпас болду. Аманат каалгамды какпас болду. Акыркы сапарына узап кеткен акылын атам келип айтпас болду. Баягы мезгил кайтып келбей калды. Бал муздак балдай эрип желбей калды. Аздектеп бет арчыга ороп келип, апам да акча тыйын бербей калды. Кысылып орборуңа батпай калдым. Кечигип көп нерседен актай калдым. Кызарып көзүмө чаң толгучакты, кызыгып аргымакты чаппай калдым. Турмуштун түйшүгүнө түтпөй калдым. Түш сымал кыялдарды күтпөй калдым. Андагы балалыкты жууп кеткен арыктан аккан сууга түшпөй калдым. Чарпылып чакчалаңдап эсирипмин. Чырактай күндөрдү бош кетирипмин. Чындыкты көрүп бүгүн алдастадым. Чын эле көп нерседен кечигипмин. Күн болуп күлүп төрөлүп, түн болуп түнөрөбүзбү? Мээримге бир аз бөлөнүп, мезгилге бүлөнөбүзбү? Жаз болуп жайнап жашарып, күз болуп саргаябызбы? Жай болуп толуп тазарып, кыш болуп кар жаябызбы? Таң болуп жаркып агарып, кеч болуп караябызбы? Жашоого нурдай таралып, жаштыктан азаябызбы? От болуп күйүп жалындап, гүл болуп күбүлөбүзбү? Башкача дүйнө кабылдап, баарынан түңүлөбүзбү? Ташкындап толкуп агылып, кум сымал кулжурайбызбы? Тирүүлүк күндөн кагылып, түбөлүк тунжурайбызбы? Өзүбүздү өзүбүз көмөлөтүп, өзүбүз чөгөлөтүп, өмүр сүрүп жатабыз өкүнүчтүү, өзгөлөргө өзөктү өгөлөтүп. Өзүбүздү өзүбүз ушак кылып, өзүбүзгө өзүбүз тузак кылып, өр таянып баратып жыгылабыз, өзгөлөрдүн кучагын кучак кылып. Өзүбүздү өзүбүз көрө албайбыз. Өзүбүзгө өзүбүз көнө албайбыз. Өзүбүздөн өзүбүз чоочурканып, өлүктү да өкүрүп көмө албайбыз. Өзүбүздү өзүбүз басмырлайбыз. Өзүбүздү тыңыраак бастырбайбыз. Өзүбүздүн жасаган ишибизди өзүбүзчө мурчуюп жактырбайбыз. Өткөн сайын өмүр күн өтүп, өзөгүмө өкүт түнөтүп, өжөрлөнүп жашап келемин, өзүм менен өзүм күрөшүп. Өбөктөгүм келбей бүгүлбөй, өмүрүмө келем жүгүнбөй, өксүгүнө көмбөй турмуштун, өрттөй жана берем түңүлбөй. Өтөм бүтүн сынбай сыныңдан, өкчөлсөм да турам кырымдан, өөн учурайт өзгөчө мага, өзгөлөрдү көрсөм жыгылган. Өтө эле көп тилиниптирмин, өлөрчө эле жинигиптирмин,
өчүм бардай жек көрүп кетем, өңүн көрүп көртүрлүктен. Өткөн сайын өмүр күн өтүп, өзөгүмө өкүт түнөтүп, өзүм менен өжөрлөнүп жашап келемин, өзүм менен өзүм күрөшүп. Келген жок. Мезгил эч күтпөй даярлап, мараны бербейт даярлап, табылбайт таалай талашсыз, тагдырды болбойт баяндап. Бул учур өзү бурганак, багытты түзө бурмалап. Булбулдун тили жаңылып, булуттар дагы булганат. Төгүлсө ырыс качмактыр, төрүңдөн ылдый акмактыр, төгөрөгү төп келген, төрт буттуу деле аксаптыр. Турмуштан корккон жарабайт, тутулсаң тууган карабайт. Толкунуң барда ташкында, токтогон жүрөк канабайт. Өрүгө алсыз чыга албайт, өкүмсүз буйрук кыла албайт. Өмүрүң барда өрттүгеч, өлгөндө адам сыналбайт. Чындыкка чыдап чымыркан, чыкпасын жалган чыныңдан, чычканда сени тебелейт, чыккандан кийин чымын жан. Турбаган үйүң каралбайт, туткасы сынса кадалбайт. Тик карап сүйлө тирүүңдө, тунарган карек карарбайт. Кейбес бир да пендең жок, кемисе кошуп берген жок. Келдиңби, жарат керемет, кеткендер кайтып келген жок. Рахмат. Эх, досым, досым. Чок жоюп конуп алып креслоңо. Чоң болуп милдеттеме артасың да. Сакалчан төрөлгөнсүп саймедиреп, суу кечпес акылыңды айтасың да. Бизе чак жазап койгон эскиликти бул жаңы идея деп күпүлдөйсүң. Эсине эми келген эсчиндидей, эмнеге эмдигиче түшүнбөйсүң. Жарыкты көрө албаган жарганаттай, жарак айнегиңди сүзгүлөйсүң. Жартынын жарымындай акыл менен жабылган эшигиңди түрткүлөйсүң. Бакылда булам күчөп сүйлөп жатсаң, бош челек өтө катуу даңгырады. Кур кеткен убакытка боорум ооруп, кулагым тунуп жаман каңгырады. Эх, досум, мунун баарын түшүндүңбү? Мынчалык эсиң барын билбептирмин. Бул жолу кайдан келип калдым эле, бир жолу иш бөлмөңө кирбептирмин. Мен эмне дешти билбей турам. Манчыркап мынча катуу көпкөн болбойт. Унутуп өткөн менен кеткендерди ушунча кадырыңды төккөн болбойт. Жалыны өчпөсүн деп жарыктыктын, жакшы эле жаным чыдап угуп койдум. Жанына кайыр экинчи келбейин деп, жап жалгыз жаназаңа туруп койдум. Болду эми. Таарынбай тагдырыма көнөйүнчү. Таалайсыз талаасына жөнөйүнчү. Таң калбай анын жансыз муздагына, таш көрсөм тагдырлаш деп өбөйүнчү. Жалтанбай жалгыздыкка барайынчы. Жашоону жаргырынан карайынчы. Жасалма сырдашканча силер менен жамгырды жолдош кылып алайынчы. Бүгүн мен баарыңардан бөлүнөйүн. Бугумду булутка айтып төгүлөйүн. Бузуку жандар менен көрүшкөнчө булакты күзгү кылып көрүнөйүн. Болду эми, бул ордумдан козголоюн. Балаңардан кутулуп бош болоюн. Бүк түшкөн арзыматка жолдош болбой, бурганак буроо менен дос болоюн. Үч көчөт. Каралбаган үч көчөт бар айылда. Каректери кадимкидей типтүрүү, кырсык ээсин карактаган жайында кандуу жолдо кыялардын тиктиги. Бүчүрлөрү бүрдөй элек кезинде, бүшүр көшүп тамырына доо кетти, бүлүк түшүп баяоо таза сезимге, бузукулук жүзү курук жоо жетти. Жаш көчөттөр жабыккандыр жазында.
жайда ысып башына күн өткөндүр, күткөнү жок күздалардын кашында кышта үшүп үмүттөрү өчкөндүр. Сур булуттун өндүрүндө калышкан, супсундары сууган бойдон жол карап, эрксиз ээрчип ээн жайга барышкан, эриндерин кесетиштеп кол карап, ал көчөттөр жамгыр менен кош ыйлап, агат балким дайра болуп жаштары, ар намысын алуу үчүн бек жыйнап, аман болсун ай туяктын баштары. Садакалар жазыла элек бараксың, сырдуу тагдыр эми жаза баштады, барак сымал аппак болчу ананда, атасынын кардай аппак чачтары. Коңшайыл. Коңшайыл бар, жан аралап жүрбөгөн, короосунан ит да чыгып үрбөгөн, көркөмү сус, боз топурак төрт дубал, көчөсүндө дарагы жок бүрдөгөн, күн батканда чырак жанып күйбөгөн, кобурашкан жан киши жок сүйлөгөн, арасында алачыктай көрүнгөн, айрым жерде коргону жок үймөдөң, очок жанып түтүн булап чыкпады. Чатыры жок жел көчкандай шыптары, жан талашмай көр тирлик токтогон, ошол кыштак маркумдардын кыштагы. О Кудай ай, акылым бар айныма, о жараткан жакынымдан айрыба, бизден кеткен атам, агам баарысы ошол айыл, ооба ошол айылда. Апа, сенин мээримиңди сагындым, элесиңди тумар кылып тагындым. Ит жүрөгүм жүзүм сымал эзилип, эркеликтин эртеңине багындым. Кечегүнкү моюнуңа асылган, кенже улуң кийик сымал атылган. Опол тоонун биигине куланып, ошол тоонун күнүн көрөт ачылган. Ал опол тоо апакебай өзүңсүң, ак куланган чарчык кийиң өзүңмүн. Тийген күнүм апа сенин кабагың, тең айланган карегимдин көзүңмүн. Жыла бассаң жөргөмүштөй жабышкан, кадамган калбай ээрчип жарышкан. Кара шалтак улуң келет артыңдан, күчүк менен кош ойноп жабышкан. Бүгүн ошол улуң сенден алыстап, балалыгын сурай албай карыздап, багыт алат кайдадыр бир тарапка, баскан изин санап бирден арыштап. Балалыктын баяоолугун унутчу, мезгил келди мелдеш менен жарышмак. Ай Назик, рахмат, рахмат. Апасына арналган ыр, апам мынакей ордуңуздан туруп коңузчу. Таазим сизге. Рахмат. Оор тагдырды өткөрүп башыңыздан, жарыңыздан айрылып жашыңыздан, кайгы муңу көрүнөт кадимкидей куудай аппак ар бир тал чачыңыздан. Бизге кайдан түйшүгүң сезилиптир, билгизбептир, жүрөгү эзилиптир. 5 баласын бейитке берген кезде 5 жеринен тамыры кесилиптир. Чок муроктоп чок болуп көсөлүптүр, чоң турмушту жеңүүгө көшөрүптүр. Эчен тагдыр башынан өтсө дагы, эне жүрөк баарысын көтөрүптүр. Эми урматтуу көрөрмандар, мен поэзия кечем, 2-чи поэзия кечи өтүп атат. Мындан 10 жыл мурун өткөн, 10 жыл мурун 11-чи жылга кетип баратат. Ошол 10 жыл мурун ушинтип поэзия кечем өткөн күнү үйлөнгөм. Ошондо 2008-жылы соттолгом да.
Анан ошондо сотко деп бир ыр жазгам, ошону окуп лирикага өтүп кетели. Антпесе болбой калышы мүмкүн да. Баштап жаңы баш кошкон мүнөттөрдөн. Бойдок кезде бой жүрүп күн өткөргөн. Бүт бардыгын иликтеп шектенесиң башка менен бир түшкөн сүрөттөрдөн. Бул туугандар, бул дос деп мактанбадым, биргеш деген бир кыз деп актанбадым, бүт баарынын дарегин айтып берип, бирин дагы жашырып сактанбадым. Дагы эмне кылышым керек эле? Дареги бар эстелик белек эле. Дайындары суралбай жалгыз калды, даана түшкөн сүрөттө терек эле. Жайып алып бир топко иликтедиң. Каякта жүрөт? Жайып алып бир топко иликтедиң, жаныңдагы мен эзип жиликтедиң. Жаным чыгып, жанчылып турсам дагы жашырып жаап кээ бирин билинтпедим. Жарым айдай жакшы эле сурак кылдың. Жабык сырдын далайын чубаттырдың. Жарым түндө ойготуп сураганда жаздык менен башка жеп кулаптың. Эми жаздык менен чапкан эркелетүү, коркуп кетпеңиздер. Элестет, уктап атсаң, сурап атса. Анан не деди дебейсиздерби? Анан не демек эле? Сүй деди башка кыздарды. Сүйүнүп сүйө баштасам, сүйлөнүп кайра кызганды. Ыр дептерди кучактап, ыйлаган сайын бышактап, ырлардын саны кыскарды. Жалындап жанып күйсүн дейт. Бирок жаныңдан алыс жүрсүн дейт. Сүйүмүш болбой жөн эле, кыздар сүй алса мендей сүйсүн дейт. Көбелдер карап турат дейт. Көңүлүн сага бурат дейт. Жаш балдар жазат сүйүүнү, жакындар укса уят дейт. Анан уккан соң башта акылды, уялып сезим жашынды, кысынып атып сүйүүдөн кыйкыры кырлар жазылды. Куштар сайрап, кумарланып сырдашты. Сүйүүмдү айтсам сүйүнүштү, жыргашты. Мени угаар жан табылбай калгансып, мени күткөн досторума баргансып, кусамды айтсам чурулдашып ыйлашты. Курчап турган караңгыма таң берип, кулжураган көөдөнүмө шаң берип, көңүлүмдү көтөрмөккө ырдашты. Балкым десем, бири калбай баарысы, балкым, балкым, балкым дешип жарышты. Бак таракты оркестрдей шаңшытып, бар дүйнөмдү кадимкидей жаркытып, балкым деген обон жазып салышты. Жан дүйнөмө жазап коюп, жакшылык кайра мени жалгыздыкка тапшырып, балкымды издеп, баары кетип калышты. Sezimim çoçuy başladı, sen geçü taraf başkabı. Dübülüp düşüp cal bırakta, güttöy bir cazdey başta. Mezgil tokto şaşpaçın, ergümdü güpüp kakpaçın. Taң bolup gelgen süyündü, çirikin talkalap salbay saktaçın. Ajayып кооз гүлзарларга киргизген, аруу дүйнөм экенин билгизген. Айтып койчу, акылымдан тандырбай, адамсыңбы, перисиңби, кимсиң сен? Жакын жерден көргөн барбы барчынды? Жан бар бекен түшүн алган баркыңды? Сезип сезбей турам дале аныгын, сен жашоодо чындап эле барсыңбы? Менсинге менин дүйнөм жанчылды. Мелжиген бир аскасынды, жарсынды, сезимимдин селкинчегин терметкен, сен чын эле жөп жөнөкөй жансыңбы?
Tağdırda bardan ayırma, talaysız kılıp kayrıma. Çok kılgım gelmeyi teç kaçana, yeşirkin çomoktum beni ayrıma. Ойго келбес кыялдарга мейли деп, оттой жанып ойлор неге ээлигет, улук чачың жаздыгыңа жайылып, уктап жатсаң керек азыр мемиреп. Сен унчукпа, мага жооп кайтарба. Сезимиңдин мизин такырым айтарба. Сен бар жерде, эл бар жерде унчукпай, сен уктаган кезде гана айтам да. Сен мөлтүрөк булактайсың, тазасың. Сендей жандын булгабасын эч качан жан дүйнөсүн жогалтургай жакасың. Акысы жок, кирдеткенге эч кимдин аруу сезим аалам кесип жашасың. Акыл мени аша чектей бербесин, алсыз кылып абалымды жеңбесин. Сезип турам, ансыз деле баары бир сен тараптан бир жылуулук келбесин. Өмүр деген келип кетчү коноктой, өкүм сүрүп кете берет жомоктой. Мейли сага муктаж болбой эч качан, мен сүйүүмдү сактай алам жоготпой. Dabышын укпай жүрөктүн, далайдан бери жүдөкмүн. Кыйноого салып жанымда жиркен кыйкырык салып сүрөпмүн. Көргөндө көзүм ачылды, көксөгөн демим басылды. Жодурап турган жамалың, балкын жомокко кайраң чакырды. Жалындуу дартка кезигип, жүрөгүм канайт кесилип, эркиме батпай элигип эзилип кеттим эзилип. Ezildim dağı tepseldim, emnege mınça çekteldim, melcigen aska tuңгуюк мээримсиз күнгө бет келдим. Өзүмдү кыстым, тоорудум, өзгөрүп жаман соолудум, өрт кечип кетип баратып, өрт жутуп алып оорудум. Жаңырган менен күндөрүм, жаркылдап эми гүлбөдүм, суктанып карап өтө албайм, сүйүүнүн кызыл гүлдөрүн. Жан дүйнөм балкып кубанда, жакшы сөз балким мугамбо. Жолуңуз башка деп айтып, сен жүрөктү кылба уранды. Айласын эй таппай жанымды, алыска сен сагындым. Кызгарын көрүп кусадым, мен ысыгын сездим жалындын. Мейли назары түшсүн жакшынын, нурулансын жаркып жаштыгың. Тапшырдым көрүп койгун деп, балкын таңына да сенің аксын. Ылаачын аскасына чыгам деп элирбедим, ышкырып обон салып уларым сен издедим. Боюмду коргошундай эритүүдө бүлдүркөн каректериң, кожогат эриндериң. Sen bir o içten çiğralda, suyuңdu
маған қарба, соротып жашат жөн ғана, балқым сен мендей болып қиналба. Çok düşkünündü gözülüm, çoçuba barın götürüm. Batının albayım hiç kaçana, esirkin var bolgun üçün göşögüm. Ару дүйнөң, али жолуң таптаза. Адашпагың турмушуңа бак жаза. Азгырылба мендейлердин сөзүнө, акыбалым сеникинен башкача. Арман мени эзген менен акыланы козготпойт, ага болгон сагынычым мени менен коштошпойт. Өзгөлөрдө андай эмес, өң келбети башкача, өзүмдү алдап сага чалсам, сенин дүнүң окшошпойт. Жашаш үчүн жан талашып, жаным үчүн иштебейм. Жазда ачылган гүлдү көрсөм, жыпарынан искебейм. Жан жогандай, жаралган эмес жашоодо, жок нерсени окшоштурбайм, окшошторду издебейм. Окшош чыгып кокусунан үмүтүмдү үзбөсүн. Оргуп жаткан сезимиме бир чагылган түшпөсүн. Ага болгон сагынычым сакталып, ар күн сайын кайра жаңы башталып, арманга эмес, аруулукка айланып, ага болгон аппак сүйүм бүтпөсүн, такыр бүтпөсүн. Sen bolsоң эркин уларсың, зокадан сайрап турарсың, башкалара такыр түшүм, балкым боздогона үндүң угарсың. Коркпойт элем коркутуудан, ажалдан. Коркпойт элем канжарынан кадалган. Көргүм келбейт, билгим келбейт турмушта кыйналганын, ыйлаганын адалжан. Сен турмушта мүдүрүлбө, аксаба. Сен татыктуу жансың чында башкага. Мейкиндикке батпай турган сезимди мен унутпайм, сен унутуп таштаба. Адал жансың, аруу жансың, башкасың. Агаң айткан бакыт сенден качпасын. Сени сезип, сендик болгон бир адам сенин сендей сендигиңди сактасын. Күнөөлөбөйм эч бир жанды, эч кимди. Көрүшкөн күн көйнөгүмдөй эскирди. Көркү кетип көр дүйнөнүн бүгүнкү көөдөнүмдүн жарык өчүп кечкирди. Андайлар жоктур айдыңда, бир үндүң айрымда. Обдулса дагы жүрөгүң ал ошондо дагы кайрылба. Ай кандай жан болдум мендеги, келбеде шоңой нерсеби. Кысылтып сенин өзүмдөй чиркин кыйнагым келбейт мен сени. Сага чак бакыт кезиккен сен деген жандай эшиткен. Сен эмес эмиң арга жок. О балкым сүйүмдү жектейм ай кечиккен. Сен эмес эмиң аргачан. Балкым сүйүмдү жоктойм эй кечиккен. Көсөп жанды көңүл ооруткан,
Көйгөйлөрдөн жаңы соолуксам, күүгүн күнгө кошуп узатты, күлгүн көйнөк, күлгүн жоолукчан. Кусалыктын күбүп кунарын, көзүмдү албай карап турамын, куп жарашат экен өзүңө, көйнөгүңдөй күлгүн курагың. Такыр болбойт эми жолугум, талкаландым кайра соолудум, татына кай жарашат экен, турмушуңдай жаңы жоолугуң. Көчө бойлоп басып буралдың, караанымды катып туралдым, көөдөндү өрт каптап турса да, көргөнүмө бирок кубандым. Көсөп жанды көңүл ооруткан, көйгөйлөрдөн жаңы соолуксам, күүгүн күнгө кошуп узатты, күлгүн көйнөк, күлгүн жоолукчан. Сагыныч санаага батырды, сагыныч таш кылып катырды, сезимим тынчымды кетирип, сагыныч уйкумду качырды. Селейген адатты тагындым, сенектей айла жок багындым, саргайып баратат үмүтүм, сагындым, сагындым, сагындым. Кыйналтып жандым, орутайынбы, көңүлдүн шагын солутайынбы, көнүмдү көзөп, чок диштеп алып, коштошу үчүн жолугайынбы, коштошу үчүн жолугайынбы. Kısılıp kaynap, ezileyin bir, kırçılıp sınıp, getileyin bir, gözümdü oyup, alganday bolup, görüşbös üçün, gezigeyin bir, görüşbös üçün, gezigeyin bir. Azaptın zарын tөгүшөйүнбү, армандын барын бөлүшөйүнбү, акылдын алсыз кулундай болуп, акыркы жолу көрүшөйүнбү, акыркы жолу görüşeyim bir. Жүрөктүн дартын козготоюн бу, арма жашоомдун барын токтотоюн бу, жобуңду угуп, сөзүңдү угуп, жолугуп алып коштошоюн бу, жолугуп алып коштошоюн бу. Жобуңду угуп, сөзүңдү угуп, акыркы жолу görüşeyimbi, akırkı jolu görüşeyimbi. Geçe dagы bir oğun jaralып kaldı. Аны көрсө көп убакыттан бери өзүнүн оюна багып жүрүптүр. Анан көчөгүнү сюрприз кылды. Ошол ырды окуп берейин, анан оğun ырдалат. Жаркыратат жан дүйнөмдү жанымды. Жаркыраган терезеңдин жарыгы. Сен жашаган үйгө туташ өңдөнөт. Сокурга көрүнөм да, соолорго мастай турам.
өрүнү түздөй сезип өмүрдүн барагында актай турам. Өрттөнүп өзөк күйүп, өзгөчө көзөп күйүп, өзүмө өзүм неге батпай турам. Тирилик шарданына каршы сүзүп, тигилди акпай турам. Топура ушаланып, думугуп туталанып, турмушка жакпай турам. Дүп этип кулап туруп, дүңгүрөп кулак тунуп, дүрбөлөң дүйнөм туман. Сен мени кандай дейсиң? Мен болсо баягыдай, мезгилдин чиймеленген барагындай. Мертинип калган өңдүү махабаттан, меригендин оксуз калган жарагындай. Чок болуп кызара албай чок мороктоп, чолоктун эски жаман таягындай. Чиеси түйдөктөлгөн чачты тарап, чириген тиши сынган тарагындай. Акындын айтаар оюн жазып бүтпөй, алачак пургап калган, ар сабын булгап салган каламындай. Сен мага кандай дейсиң? Мен болсо баягыдай. Өзүмө жарак камдаймын, бирок өзүмдү өзүм алдаймын. Өмүрдүн көрүп кызыгын өрт кечип бараткандаймын. Күндү мен жарык десем, күн деле күлүмсүрөп батат экен. Өткөндү тарых десем, өгөйлөп көп нерсени катат экен. Бирөөнү билбей туруп бийик сезүү, жашоодо жанга баткан азап экен. Оор турмушта жеңсем да утур баарын. Ойлобопмун турмуштан утур баарын. Оюн күлкө шаң менен жүрсөм дагы, ой санаадан, азаптан кутулбадым. Сырттан күлүп, ичимден сыздап турам. Сыртым жалын, ичим от, муздап турам. Сыйыртмакты кебезден жасап алып, сыр билгизбей, өзүмдү муздап турам. Тикенек бүрү калбай, жылт эткен сүйүү калбай төгөрөгө, тирилик тирүү жанды жымсалдап өгөлөдү. Жүрөктөн жалын өчүп, көөдөндөн сезим көчүп, жасалма көз карашка, жаакташкан сөз талашка жан дүйнө чөгөлөдү. Өлгүдөй бүлөштү. Өмүр өзү күрөшпө, жүгү басып турмуштун жүрөгүмө түнөштү. Жолумдан чыкпагыла түз бараткан. Жору эмес, бүркүт учсун кош канатчан. Жайыма койгулачы жарыктыктар, жабылып кыспагыла туш тараптан. Эй, шаарыңдан көңүлүшүп соолуп калды. Шааниси жүрөгүмө толуп калды. Адамдык касиеттен алыстабай, айылга кетиш керек болуп калды. Бириң жулуп чачыңды, бириң муштагылачы. Бириң сыйрып териңди, бириң туздагылачы. Бийлик үчүн бөлүнүп, мансап үчүн көрүнүп, биримдигин, бир элдин дилин бузбагылачы. Бириң качып жоголуп, бириң булгалагыла. Бириң калып тонолуп, бириң жулмалагыла. Бийлик үчүн бүгүлүп, манса үчүн жүгүрүп, бир муштумда элимдин жигин булгабагыла. Эч жеринде чындык жок, кепке көнбөгүлөчү. Эң биринчи эки ооз сөздү жөндөгүлөчү.
эгер чындап эр болсоң, акыл эске тең болсоң, элеттеги жөн жаткан элди бөлбөгүлөчү. Ата тегин, атағын сатқан жаман. Ата жұрттан алыстап қачқан жаман. Жалп еліне дүрбөлөн күн түшкөндө, жаздыққа башын қатып, жатқан жаман. Турмушуңа ташталган тузак жаман. Туткундаган туура эмес бычак жаман. Тилден бүткөн жоо болгон тагдырыңа тирүүлүктө айтылган ушак жаман. Анық емес, апыртма жалған жаман. Абийри жоқ жылаңач қалған жаман. Сапатынан айрылып адам деген сай сөгүңдү сыздатқан арман жаман. Ичи бузук арамза жандар жаман. Ичип сөккөн атасын балдар жаман. Ийгилигин каалабай келечектин ит өлтүргөн ичине чалдар жаман. Жакшылыкты жамандай көргөн жаман. Жаатташтырып адамды бөлгөн жаман. Жашоосунда жакшы сөз сүйлөй албай, жаман сөзгө көмүлүп өлгөн жаман. Амансыңба, ала тоолук тулпарлар, ата журттан бийик учкан шумкарлар, көөдөнүңдө көлкүлдөгөн сагыныч, көзүңөрдө кусалык бар, муңзар бар. Сурайсыңар мекен жайың келгинден, силер үчүн тоожуттанып келдим мен. Каалаганча кыркып кесип калгыла, керек болсо кыргыз деген белгимден. Жыттагыла, муукумуң арганганча, тиктегиле, карегиңер талганча, сурагыла, айыл тала калааны, сүйлөшкүлө, жүрөгүңөр жанганча. Жолдор жатат, жолоочуну алып барган, тоолор турат, тоолуктарга калптанган, суулар агат, мезгил менен жарышып, тууңар турат, мурас болуп сакталган. Айылыңар калган ошол боюнча, апаң жүрөт, күтүп жолдун боюнда. Атаң болсо, жер сугарып арык чаап, айры, күрөк, кетмени бар колунда. Жерлер калган, жетимсиреп айдалбай, жылкың жүрөт жылгаларда байланбай. Ал мөрүгүң жатат жерде чачылып, малың турат, малы менен жайланбай. Бүгүн эртең, какшап күндө айтканча, бүркүт кайра мекенине кайтканча, жорайланып сагызгандар шакылдап, журтуңарды жутпас экен капканча. Өзгө келип өртүн жагып жатканда, өнөктөш жок өртүнө суу чачканга, өбөктөгөн кейипке кетип бараткан өлкөң бүгүн өтө муктаж жаштарга. Уулдар кетти, өз жеринде атылып, улам кайра жерлер жатат сатылып, урпактардын келечегин жоготуп, ушул бойдон кетебизби чачылып. Мен азыр мугалим болом. Кандай мугалим болот экенин карап көрүңүздөрчү. Эшенкулов, турчу ордуңдан. Түшпөй койду телефонуң колуңдан. Ар нерсени алып келип ойнойсуң, алаксытып жаткан жокпу оюңдан. Кана чыкчы доскага. Доска деген мына анык доссага. Анарбекти караңызчы, айфон алып алыптыр. Ата энеси жакшы экен, эрикпесин, ойносун деп, единица салыптыр. Эрте менен баарыбызга айфон менен чалыптыр. Эчи салбай ойноп атып, эки колу талыптыр. Эки көзү чоктой кызыл, лазер болуп калыптыр. Айзирек, сен жооп берчи, тапшырмаңды аткардыңбы үйүңдөн?
Алдың толо, алсаң боло, анча неге китептериң үйүлгөн? Папам менен мамам мени оқу деши урушат. Күндөлүктү, дептеримди күндө карап турушат. Ачка болдуң жеп ал дешип, кечке тамак сунушат. Жегим келбейт десем болбойт, улам эле ачка болду деп ойлойт. А родители саламатка антишпейт, саламаттын мамалары тамактарын бирге ичпейт. Өз-өзүнчө бөлмөлөрдө жатышат, бири-бирине WhatsApp менен жазышат. Саламатка көңүл деле бурушпайт, сабак окуу, тамак жеди урушпайт. Асаналиев, үшүдүң бушунча. Сабагыңа көңүлсүзүң ушул да, эмне кылат элең айтчы Азамат, эгер сенин алдагы компьютериң бузулса. Үйдөгүлөр ушуйсуң деп күпчүй түшүп салышат. Токто, шашпа, тоңосуң деп шарфын уруп таңышат. Канибектин сонун экен кожасы. Карамага кандай куртка алышат. Анан алар дайыма ар жума дайына космопаркка, технопаркка, Ажамолго барышат. Оюн ойноп, муз тебишип жарышат. Мени болсо үйдөгүлөр компьютерди тиктетип, улам жаңы оюндарды жүктөтүп, үңүрөйтүп үйгө камап салышат. Сага дагы эмне болду, Сакматов? Койсо болду сени кечке мактантып. Киши кылбас кылыгыңдын айынан канча жолу калдык сени сактантып. Мага жыргал баары бар. iPhone, планшет, акча, доллар дагы бар. Кантип жашап жүрөсүңөр жүдөбөй? Каалайсың бе? Ме, сен да калып ал. Сабак окуп үйдө отуруп не керек? Синарика, маннарика, ночной клуб керемет. Кыргызстандан кетиш керек, эч бир нерсе кызыксыз. Башка өлкөдө сондар бар. Мындай ойлор башыңарга келе элек. А силерди ата-энеңер күндө урушат жемелеп. Бирок мен да кордук көрдүм көп эле. Күндө уруп денелерим көк эле. Туугандары папам менен мамамдын колдорунан канча жолу сабалдым. Качкан сайын кайра кармап алышып, капасына канча жолу камалдым. Азыр мени багып атат подружкасы мамамдын. Ал да жалгыз, мен да жалгыз. Азыр эркин адаммын. Моя мама Россияда, батя да чет өлкөдө. Кайда экени кызыктырбайт. Акча түшүп турса болду чөнтөккө. Силерге окшоп күнүм түшпөйт бөлкөгө. Жаңы паспорт алган күнү кетемин. Жашап сачем жарды жакыр өлкөгө. Нурзат сага эмне болду? Эмне дедим? Сени качан тилдедим? Сенин минтип ыйлаганың жакшы эмес. Мүмкүн сенин ооруп турат бир жериң. Катуу тийбейт урушканы бирөөнүн. Калып каткырык, шылдыңдардан жүдөдүм. Ден соолугум баары жакшы, бирок дүйнөм өксүп, ооруп турат жүрөгүм. Бул сүрөттө ким экенин тааныбайм. Кечир деген бир сөз гана жазылуу. Анык жүзүн көрбөсөм да апамдын, анын аты жүрөгүмдө катылуу. Кечир деген 5 дамгага жашырган, канча тагдыр карегинде жазылуу. Мага айтышкан, апаң болот ушул деп, кулагыма сиңип калган ушул кеп. Ооба, менин апам ушул сүрөттө, жанымда жок, азыр ушул мүнөттө. Жазылбаган мыйзамындай тагдырдын, жабылбаган жарака бар жүрөктө. Силер болсо ата-эненин кадырын алмаштырып алгансыңар айфонго. Ата-эненин мээриминдей жылуулук сезилеби сен көтөргөн айфондо? Кумарланбай, кусаланбай оюнга, кучагына куламакмын атамдын. Зарыл эмес телефондон сүйлөшүү, үнүн уккум келип жашайт апамдын. Тажайсыңар, тамак же деп айтат деп, алар сага кандай камкор ишиң жок. Кам көрүшүп, сабагыма дагы да маани берип, абалыма алыма маңдайымдан сылай турган кишим жок.
өзүнчө бөлмөлөрдө жатат деп, бири-бирине WhatsApp менен жазат деп суктанасың сен аларга ушунча. А мен болсо тиленемин Кудайдан, толуп куса болуп дайым бушайман. Алар менен бирге чогуу жашат деп, жаратканга жалынамын миң ирет. Жалгыз жатуу, жалгыз калуу азап деп. Бириң болсо жылуусуна курткаңдын, наалат айтып кожасына суктандың. Тегерегиң текши болгон үчүн сен технопаркка, космопаркка шыктандың. Коомго пайда эмгек жасап жаткансып, компьютерден оюн ойноп чыккансың. Жылуу кийин үшүйсүң го деп айткан жакыныңдын жылуу сөзүн уккансың. А сен болсо манчыркайсың эмнеге? Өмүрүңдүн так маңызы эмнеде? Тагдырыңды байлап алган акчага тирүү жетим экенсиң да сен деле. Өтпөчүдөй акыл менен кеңешта, өрөкпөйсүң багынкандай ааламды. Сөзсүз эле тентиш керек эмес да, өлкөсүздүн келечеги караңгы. Биздин мекен сендейлерди көп көрдү. Канчаларды кучагына асырап, канчаларды карегинен өткөрдү. Жээригениң, жектегениң жарабайт, жакыр жарды болгон үчүн өлкөңдү. Дүлөй уккус кесир сөздү айтканда, жүрөк күйүп, дүйнөм жаман өрттөндү. Менде ата жок, менде эне жок, а бирок мекенден да калгым келбейт ажырап. Бизге окшотуп, жетим кылып калтырбай, биз өлкөнү өстүрөлү асырап. Байкалбай, рахмат. Байкалбай баалуулугу кереметтин. Багыты кайда барат келечектин. Эмнеге эмдигиче бул суроону эске алып өзүм бере элекмин. Өлкөнүн келечеги силерсиңер. Өкчөлгөн кезде баркын билерсиңер. Өбөктөп жашаганга акыңар жок, өксүбөй өсө турган жигерсиңер. Тилинип таманыңар, жолуңар таштак болсо, кум сарып жамалыңар, коомуңар саздак болсо, байланып бакытыңар, бурулуп багытыңар, башталгыч кадамыңдын багыты баткак болсо, батайын саздагыңа, жатайын баткагыңа жонумду жол кылып өткүлө. Бүшүрү бүрдөй элек көчөтсүңөр, жер менен жексен кылып төшөп силер, төбөмдөн тигөйдө өскүлө. Эй замандаш, көтөрөйдө башыңды, ер жигитсиң, эл көрбөсүн жашыңды. Чора болуп чогулалы жаныңа, манас сымал максатка чап, макулбу? Булут белек, оңгусу билинбеген, уруу белек, уюгу бириндеген. Уюткусу жок беле жетатаңдын, улуулугун боюна сиңирбеген. Бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган билик кыргыз. Бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик кыргыз. Тегиң жаман болчубу тентип кеткен, тексиздердин артынан ээрчип кеткен, мезгилдери болгонбу бабалардын, мекенинин бир бурчун кемтип кеткен, сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтын бийик сактаган жигит кыргыз,
сан миң жылдық арытқан тарихың бар, сай-сайларға бөлінбей бірік қырғыз. Надан белең тегіңдін дилин бұзған, найнық белең еліңдін тилин бұзған, ырықсыз белек ырысы ыдыраған, ынтымақтуу жұртыңдың жигин бұзған. Намысыңды, нарқыңды билип қырғыз, нағыз улуу дүйнөңө кирип қырғыз, қоқты қолат жеріңді мындай қойып, қол башындай бүтүнгө бирик қырғыз. Ел ішінен ерлері қачқан жаман, жең ішінен жерлерін сатқан жаман, күлкісінен күйіті арбын болып, күндіз күні қызарып батқан жаман. Қайра башқы қаныңа сіңеп қырғыз, қастарыңды башқаға тигіп қырғыз, қайырчыдай жер кезіп жүре бербей, қадырыңды кетірбей бірік қырғыз. Садаға чап салтыңды кечкен болбойды. Келечектің кендірін кескен болбойды. Ыйман, абир, арыңды сыйырып таштап, рызқыңды ығы жоқ тепкен болбойды. Буданыңа қайрадан минип қырғыз, бүтті үйшікті мойыныңа илип қырғыз, башқаларға қол сұнып жалдырабай, байрағыңдың алдына бірік қырғыз. Жер қарабай, желкені түздөгілі, биримдіктін білегін күштөгілі, тағдырыңды өзіңдің қолың алып, тыштан келген жардамды күтпөгілі. Турпағыңа белгіңді чиіп қырғыз, туыңды көтер ардайым биік қырғыз, түркөйлерге қол сұнып жалдырабай, түндігіңдің алдына бірік қырғыз. Урматтуу ыр көрмандары, мына сиздер Мирлан Самой кожонун Ызгардагы ыр аттуу кечесине күбө болдуңуздар. Айтыңыздарчы, кандай болду оюңуздар? Эмесе сахнага Кыргыз Республикасынын экс-президенти Роза Отунбаева Исакан эже чакыралы. Кол чалар менен тосуп алыңыздар. Урматтуу поэзия көрмандары, бүгін зал ашып ташып жатқан кезде біз абдан чоң кубанычтабыз. Біз де мына бапестеп ушул поэзия кечесин өстүрүп келе жатабыз. Бүгүнкү поэзия кечеси өтө жагымдуу болуп, мен жыргап эле отурдум. Мындай биздин акындар бар болсо Кыргызстанда, Кыргызстан сөзсүз гүлдөйт, өсөт, өнүгөт, эч ким бияктан кетпейт, кайта келишет деген ойдо болуп жатамын. Мен ойлоп атам, мына Мирлан анық акын экен. Эже кантип Мирланды кандайча сиз өстүрдүңүз? Бу мындай жана жүзүм деген бул жер, күн, суудун ошонун мындай бир жемиши болот экен да, ошолордун баары кошулуп, анан жана сорт жүзүм болуп чыгат экен. Мына мен ойлоп атам, бу Мирлан, биздин Мирлан Самой кожо, бу кандайча төрөлгөн, кандайча өскөн, кандайча мындай ушундай бир акын болгон деп
Айланайын Мирлан, рахмат сага. Ошундай талыкпас эмгеги менен бүгүнкү 27-чи кечени өзү мына уюштуруп, өзүнө арналган кече болду. 1000 мерте сага рахмат Мирлан. Биздин ушу Кыргызстандын поэзиясын бүгүнкү күнгө чейин татынакай алып барып, өстүрүп, абдан чоң салмыңды киргизип атканыңа рахмат. Чоң рахмат. Баарыңыздарга рахмат. Ушул жерде олтурган бир туугандар бар, ага туугандар, эл журт бар, акындар бар, жазуучулар бар. Баарыңарга сөз берип сүйлөткүбүз келет, бирок бул турмушта, бул жашоодо эң күчтүү нерсе убакыт экен. Ошол убакытыбыз бүтүп калды.